Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер? Биздин агенттик аркылуу кезектеги кардарыбыз өзүнүн жеке менчик 2 бөлмөлүү батирдин ээси болуп отурат. Кардарыбыз Московская область, город Электростальдан баасы 5 450 000 ушундай сонун квартираны алып отурат. Биздин кардарыбыз баштапкы төлөнгө 1 620 000 акча беришти. Ал эми кредити азыраак болгондугуна байланыштуу айына төлөмү 73 000ден болду. Азыр болсо кардарыбызга суроолорду узата турган боломун. Экрандан алыстабаңыздар. Биздин агенттик аркылуу деги эле үй алуу процесси канча убакытка созулат экен, чын эле Кыргызстандын жарандыгы менен үй алса болобу экен, ушул суроолоруңуздардын баардыгына жооп ала аласыздар. Ал эми кардарыбыз азыр бизге кайсыл айда кайрылган, канча убакыт кетти, ошолор жөнүндө айтып өтсүн. Сиздин компанияңызга 9-июлда кайрылгам 2025-жылы. 3 айдан кийин квартира издеп баштадык, одобрениядан кийин. Анан бүгүн 27 ноябрь күнү ключун алып отурам буюрса. Квартираны саткандар бизден 14 күн суранды. 14 күндөн кийин ачкычты беребиз деп, сделка өткөндөн кийин, акчасы түшкөндөн кийин 14 күндү санап, анан бүгүн бизге ачкычты толугу менен тапшырды. Квартиранын азыр биринчи убакытта жашаганга бардык шарттары бар. Эч кандай эч нерсе сатып келбей эле көчүп келип жашасаң болот. Бүгүнкү сезимдериңди айта кетсең, кандай болуп атат? Айткандар көп, мисалы ипотека алгандан кийин 20 жыл калып калат бул жакта, же болбосо ипотеканын пайызы көп дегендерге кандай айтат элең? Сен эмне үчүн коркпой ипотека алдың? Мен Москвада көп жылдан бери жүрөм. Бирөөнүн квартирасында жашап атабыз, бирөөлөргө акча берип атабыз. Анан быйыл ошо үй алайын деп чечим чыгарып, ошо сиздин компанияңызга кайрылганмын. Ошо үй алам деген кардарларга айтат элем, коркпой, ошо KG недвижимостька кайрылып алсаңыздар болот, ишенимдүү компания экен деп айта аламын. Проценти боюнча айтып кетсем, сиздер өзүңүздөр түшүндүрүп айтып кетиптир. Ошо проценттин ошо 73 000 болсо, 100 000 кылып төлөсөм, ошо ай кыскарат экен. Ошентип төлөсөк болот экен да. Мага консультацияга көп адамдар келет, маалымат алат, анан ойлонгону кетет, же болбосо ойлонгондо убакыт аябай кетет да. Сен консультацияга келгениңде сразу эле договор түздүң да. Негизи консультацияга келгенде ичи чыгып, эми кыргызча эле айтайын. Кыргызча айтканда баягы көңүлү толуп дейинби? Көңүлү толуп, мисалы консультация алгандан кийин келиңиз Самара эже, майлы көрөлү деп сразу эле договор түзөт да. Анан кээ бир кардарлар болсо, кандай болот, одобрение болобу, одобрение болбой калабы, ушул жөнүндө толугураак айтың дейт да. Эч качан кардардын документин алып иштебей туруп, эч кандай мындай болот деп айтыш кыйын да. Мисалы, сен ошо биринчи келген күнү эле келишим түздүң. Мен сага эчтеке деле толтура нерсе обещать эткен жокмун. Бирок баштап алсаң, эч нерсе болгонун билбейсиң да. Болот или болбошун. Сен биринчи күнү келип консультация алган күнүңө эске алалы. Ошондо кандай сразу эле договор түзүшүңө эмне түрткү болду? Бир туугандарым айтты, ал деп эжем айтты, апам сиңдиси айтты, ала бер, коркпой эле деп. Потому что биздин ушул бир кудагыйларыбыз сиздин компанияңыздар аркылуу үй алган экен Химкиден. Ошо алардан былтыр да сураштырып эме кылгам сиздердин компанияңыз жөнүндө. Анан ошо. Демек, мына мекендештер, силер дагы таанысаңар, анда коркпой биздин агенттикке келсеңер болот. Мисалы, ооба чындап бизден үй алгандардын артынан келип үй алгандар аябай көп. Себеби жумушун толук, так, убагында, бар күчүбүз менен эң башкысы аягына чейин кардардын ишин бүтүргөнгө аракет кылабыз. Анан сиздер кээ бир адамдарга канчалык кылба, билбеген адамдар деле бар, билгени бар. Бирок менин кылган ишимди бирөө билсин, же болбосо бирөөгө көрсөтөйүн ушул нерсени деп иштебеймин. Анан видеону да көп чыгарганымдын себебин айта кетейин.
Себеби ошол результатың болсо, жасаган жумушуңдун жыйынтыгы болсо, анан албетте көрсөтөсүң. Эгер менде дагы сделкалар болбосо, менден дагы кардарлар үй албаса, эмнени сиздерге тартуулап, эмнени көрсөтмөкмүн. Ошон үчүн бул өзүмдүн жеке каналым болгондугуна байланыштуу үй алган кардарларыбызды, жакшы жаңылыктарды, өзүмдүн жашоомдо болуп аткан нерселерди дагы сиздер менен арасында бөлүшүп турам. Дагы кардарыбызга суроо узатайын. Ипотека алгандан кийин мүмкүнчүлүк болушунча көптөн төлөп жапса болот. Личный кабинет ачып, түшүнбөй же болбосо өзүңдүн оюңда бир туура эмес болуп аткан нерсе болсо, бизге кайрылсаң болот. Сен канча жылда төлөп бүтөйүн деген пландап атасың? Канча жылда? Канча миңден төлөйсүң азыркы? Азыр айына төлөмү сеники 73 миңден болду примерно. Сен канча миңден төлөй аласың? Бир где-то 140 миңден деп эсептеп атам. Эгер 140 миңден төлөй турган болсо, кардарыбыз 1,5-2 жылдын аралыгында төлөп бүтө алат. Азыр дагы жазасыздар, эмне үчүн 2 жылда төлөп бүтөт деп. Себеби банктан биз 3 миллион алабызбы, 5 миллион алабызбы, ошол акчаны проценти жок төлөгөнгө мүмкүнчүлүк бар. Ошон үчүн ипотеканы мисалы орустар алат, коркпой. Мисалы ипотеканы бир алган адам бир нече жолу үй алгандар бар, мисалы биздин агенттик аркылуу. Ипотекасын жаш кыздар жапкандар бар. Ошон үчүн ипотека алгандан кийин консультацияда да айтканмын, сделкада дагы айтып өттүк, азыр дагы айтып атам, сөзсүз түрдө досрочный погашение кылып. Эми сен 140 миңден төлөй алсаң, может быть, кээ бир адамдар анчадан төлөй албашы мүмкүн, бирок мүмкүнчүлүгүнө болушунча 20 миң болобу, 30 миң болобу төлөй берсе болот. Бүгүнкү кубанычтуу сезимдериңди дагы айт. Аябай Эшиктен киргенде кандай болдуң? Аябай кубанычтуу күн болду бүгүн. Аябай сезимдерим аябай толкундануу болуп атат. Азыр деле. Ооба. Азыр мен сенин ичиңде туйгуларыңды сезип атам. Өзүң да ишенбей атасың. Чын эле ушул квартира меники болдубу деп. Ооба. Чын эле ушул квартира болду меники деп сага көрсөттүм, оңдой турган жери бар экен, оңдойсуң, сонун кылып буюрса. Ушул жерде эсте кала турган сонун күндөр өтсүн буюрса. Рахмат айтканыңыз Дагы буну төлөп бүткөндөн кийин барып калып бизге, Самара эже, Москвадан алайын буюрса. Себеби областтан үй алгандардын көбү азыр Москвадан повторно экинчи үйлөрүн алып атышат. Андыктан сага дагы ошол күндөр насип этсин. 1-2 жылда төлөп бүтсөң, балким 2 жылда төлөп бүтсөң, анда сөзсүз Москвадан алганга сенде мүмкүнчүлүк болот. Анан бул жака көчүп келип, жумушуңду да бул жака которойм деп атасың. Же уже которуп алдыңбы? Жок, пока которо элекмин, но декабрдын аягына чейин буюрса мурунку ишимде иштейм, анан январдан уже бияка эме кылмок. Бияка келесиң. Бул жакта жумуш даяр уже. Ооба, жумуш даяр эле. Даяр. Көрдүңөрбү мекендештер? Үй алсам жумушум кантет дегендер дагы бар. Андыктан биринчи үй алып, анан үй алган жериңизге жайгашканыңыз жакшы. Жумуш бардык ар кандай себептер менен өзгөрүшү мүмкүн, же болбосо жумушуңуз алмаштыргыңыз келиши мүмкүн. Ал эми үй алгандан кийин ошо үйүңүздүн жанындагы өзүңүзгө ылайыктуу жумуштарды алып иштесеңиздер болот. Мен ушу Москвада көп компанияларды көрдүм, но именно кыргыз жарандарына только сиздин эле компанияңыз алып бере алат экен да. Ооба мекендештер, эгерде сиздер дагы Кыргызстандын жарандыгы менен үй алам деп, же болбосо одобрение ала албай жаткан болсоңуздар, анда бизге келсеңиздер, сөзсүз жардам көрсөтөбүз. Москвадагы мекендештер, сиздер үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Азыр Самара Нарматова азыр Москва шаарында 25 декабрга чейин Москвада болот. Андыктан кимде ким жеке өзүнөн маалымат алам деген болсо, биздин офиске келип толук маалымат алсаңыздар болот. Биздин дарек астыга жазып коебуз. Жана айтып деле коем, метро Таганская, кольцевая линия, биринчи выходтон чыгасыздар, улица Верхняя Радищевская, дом 5. Офистер болсо 35-38 офистерге келе бересиздер. Офис постоянно ачык болот.